Айжан, исмиңиз бар? Бабаева Айткүл. Кайсы давлаттан келдиңиз? Кыргызстандан, Баткен областы, Баткен району, Ак-Сай айылынын Капчыгай кыштагынан келдим. Рахмат. Бул жерге канака дарт менен келдиңиз? Мен бул оору менен 7 жыл жабыркаганмын. Өзүбүздүн больницаларда канчалаган леченияларды алдым, бирок алар убактынча болду. Акырында Бишкекке бардым. Бишкекте канча 15 блокада алдым, эч кандай таасири болбоду. Ошондуктан мен бул Андижан кыштагынын Чын-Абад айылындагы медклиниканы Ютубтан таап, ушул жерге келип, мен себеп таптым. Мана жакшымын, кудайга шүгүр. Буюрса, мен буларга чын ден соолук, Аллах ыраазы болсун. Бул ушул жерде ак халатчан иштеген медиктерге, ушул икелериме чын ден соолук, эч кандай жамандык көрбөсүн. Мага окшогон кыргызстандыктарга неме демекчимин: ушул мени менен ушу жаак ооруган, үч шахли, тройничный нерв ооруларга айтмакчымын: ушул жерге келип, себеп таап, ушул жерде мен Аллах Таала кайрадан мени бул төрөлгөндөй башкаттан төрөлдүм. Бир жыл кыйналдым. Акырында бир айдан бери эч кандай тамак жей албадым, суу гана ичип калгандыктан, мына бул жерге келип, операциям 20 мүнөттө чыкты. Мен буларга чын ден соолук каалайм, баш ийип таазим этем. Азыр тамак жеп, мына бүгүн, кечээ келдим, мына бүгүн жооп берип атат. Мен бул клиникага өз ыраазычылыгымды билдирем.